Ассалому алейкум, агайын! Баарыңарды мына 1-апрель, бүгүн жаз айынын ортосу болуп, мына толукчуп турат. Майрамыңар, ушу май жаз майрамы менен баары агайынды куттуктайбыз. Тиричиликтин жазы, өлбөгөн кулга жаз келди деп кыргыздар айткандай, үрөөн сээп, жолго чыгып, сапар алып, ушундай үмүт менен жашап турган кез адамзат. Забир дос экөөбүз көптөн бери чыгара элек. Бүгүн эмнени айткыбыз келет? Мына көптөн бери бир бала сурайт: «Кубат би жөнүндө айтып койбойсузбу ушу тарыхтан?» — дейт. Эми Кубат би жөнүндө көп жазылган. Мен ошонун алдында баягыдай эле саясий окуу деп тамашалап жүрбөйбүзбү, анча мынча бир өзүмдүн ишиме байланышкан бир аз бир маалымат айтайынчы. Жакында мына биздин Бишкек мэриясында мамлекеттик тилдин ал акыбалы жөнүндө чоң жыйын болду. Ошо абдан катуу сөз болду, чоң сөз болду, үмүт байлаган сөз болду. Ал жерде мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касмамбетов, анан жыйналышты ачкан Бишкек шаарынын мэри Эмил Абдыкадыров, биздин мамлекеттик комиссиянын төрагасы Каныбек Осмоналиевдер болуп катышып, абдан катуу сөз болду. Эми мынабу биздин шаарды көптөн бери айтып жүрбөйбүзбү, биз ботко шаар болуп калды депчи. Өзү деле 30 жылдан бери ботко мамлекетте жашап келатабыз да. Анан эми азыр кичине үмүт байлап, үмүт, жаз, мына жаз келгенде адамдар үмүт байлайт. Баарыбыз эле үмүт менен жашайбыз, эртеңки күн жакшы болсо экен деп тилейбиз. Анан ушу мамлекеттик тилдин акыбалы, эне тилибиз, кагылайын, эне тилибиз кыргыз тилинин акыбалы өтө кыйын акыбалда да. Азыр балдарыбыз, неберелерибиз сүйлөбөй калды. Шаарды, көчөнү аралап кетип баратсаңыз, ушул кыргыздын борбору деп айтууга болобу? Анан сөздүн кыскасы, катуу сөз болду. Анан мени кубандырганы ошол Эмил Абдыкадыровду катуу эле сындап жүрөбүз эми, жолдош, эски жолдоштордо тең тушпуз. Анан эми биринчиден, президенттик башкаруу бизде азыр, президент ишенип ошол ишти тапшырып аткандан кийин баардыгы борбордон башталат. Өзү баягы жылы элеттен башталат деп бир болбогон эмени башташкан. Борбордон башталат иштин баары, борбордон. Балык башынан сасыйт же башынан оңолот деген сөз бар да кыргызда. Эмил Абдыкадыровго катуу сындар айтылды. Мына төрт райондун акимдеринин баарын карап отурсам, мен улак тарта турган айланайын заңгыраган жигиттер экен. Ошолорго мен айттым: «Эми эне тилиңерди унуттуңарбы?» Мынабу кайран улуу Айтматов агабыз бизге жазган экен ушу маңкурт дегендичи деп, ушу катуу сөз болду. Анан Абдыкадыров Эмил дос ушу бир квартал мөөнөт бергиле, ушунун баарын аткарабыз, аткарбаганын кызматтан алам деди да. Жана президент кандай алып атат азыр иштей албаган кызматкерлерди, алып атпайбы, ошол сыяктуу кызматтан алабыз дегендей катуу сөз болду. Мен ошол үмүт байладым: эне тилибиз оңолсо. Биринчи мамлекеттик идеология деген тилден башталат да, тилден, эне. Эми адамзатка эмне, бул мамлекет болуш үчүн үч атрибут, символ: биринчи жериң, экинчи эркиндигиң, эркин мамлекетиң, анан үчүнчү тилиң да. Анан тилиң болбосо, тилди тамтаңдап, ар кайсы ушундай сүйлөп турсак, ошондой үмүт пайда болду. Жигиттер да чыйралып, ошол акимдер мына катуу киришип атабыз. Эми кудай буюрса, жакында жаңы мыйзам кабыл алынса, ошо мамлекеттик тилдин кайрадан ошол оожалып, жана түпкү тамырыбыздан, урук тамырыбызга келсек, анан дүйнөнүн жакшы прогресстерин кабыл алсак, анан өнүгүү болот да. Ушуну айтайын дедим. Эми Кубат би жөнүндө көп айтылган, көп жазылган. Бул кушчу уруусунан болот, өзү кушчу уруусунун башчысы болгон. Эми ал кездерде ошол ар бир уруунун башчылары, хандары, бийлери хан сыяктуу болгон да, өздөрү башкарган. Анан кыргыз, мына кийинки кыргыз Долон бийден бөлүп жүрбөйбүзбү. Долон бийден ак уул, куул, эгиз уул жана ак куу, куу, ак куу экиге бөлүнүп коюлду деп көп жолу айттык го, ак уул, куул деп. Ошол ак уулдан мынабу Адигине Тагай таралат дагы, анан Муңкуш, Нал эже, а куулдан сол таралат. Эми солдун башында ошол Басыз, Кушчу, Муңдуз, Кытай жана башка уруулар. Анан бул киши кушчу уруусунан экен. Көп тизгин талашып, мына кыргыздын таламын талашкан Фергана өрөөнүндө, айрыкча Фергана өрөөнү. Байыртан мына Анжиян деп биздин улуу Манаста да айтылат да. Бул Анжиян биздин борбор деп айтылып жүрбөйбү, улуу Манаста айтылып турат ал. Анан эме, ушу Ферганада кагылыштар көп болгон да. Фергана өрөөнү абдан климаты дагы, жер кыртышы дагы жашоого ыңгайлуу, абдан адамзатка ыңгайлуу, жашоосуна ыңгайлуу аймак да. Ошондой аймактарда чоң талаштар болот да. Тетиги Түндүк Мыс океанына барып талашмак беле, ошондой ыңгайлуу жерлерди талашат. Ушундарда Бухара хандыгы, Кокон хандыгы, анан Кашкар, Түркистан, ушул аймактарда чоң талаштарда жүргөн киши өзү. Чоң талаштарда жүргөн. Мына Кокон хандыгын түптөшкөн Эрдене, Ирдене, Ирдене деп айтылат эми, Эрдене, кыргызча Эрдене бий. Эрдене бий кайдан чыккан эми? Алтын бешиктиги Тимурдан, Аксак Темирден келатат да булар. Тетиги Бабурдан бери келаткан. Кадимки Эрдене бий экөө дос болгон. Анан бул бийликке жетип алгандан кийин анан жанагыдай бири бирине бузган кишилер болгон. Айрыкча мына Бухара эмирлиги куу башынан. Эми бул улутун айтпай эле коеюн, эми кайсы улуттар экенин, ал улутка бөлүп аткандай болот. Ошол кезде өзбек, тажик, кыргыз ичинде ушундай талаштар жүргөн. Анан ошол Эрдене менен Кубат бийдин ортосуна от салышкан. Анан кийин ошол Кубат бий уу берип өлтүрүлгөн деп айтылат, киши колдуу болуп өлтүрүлгөн депчи. Мунусунун өзү эле те байыркы Манастан бери келаткан бизде бир кыргыздардын, кыргыз элинин бир баатырлыгы, айкөлдүгү, анан да барып энелүгү да. Ушул көп биздин башчыларыбыз илгертен киши колдуу болуп өлгөн да, киши колдуу болуп кайтыш болот. Мына Манас, Айкөл Манас бабабыз да киши колдуу болгон. Барысбек дагы жанагыдай көкмөктөн түшүп, желкеден алдырган. Андан берки баатырларыбыздын баары эле ошол өзүнүн энелүгүнөн алдырган да. Мына кечээ Тайлак баатырды деле Кокондун колун талкалап атпайбы. Кенедей ак талаада туруп алып Тайлак баатыр, ар жакта Кытайдан келген колду да талкалап аткан Тайлак баатырды атайын жана устараны ууга чылап туруп, анан чачын алдырып өлтүртүп атпайбы. Мына ушундай кыргыз көбүнчө ошол баатырлык бир четинен, анан энелүгүнөн. Жанагы Мирослав Ниязов деген акем айтып берди эле бир кезде, КГБнын кадровый офицери да ошол киши. Бул кыргыздар көп эле киши колдуу болуп өлөт. Мына кийин 30 жылда көп адамдар, биздин лидерлер киши колдуу болуп кетти да. Исанов баш болуп шектүү кайтыш болду. Андан мурунку Султан Ибраимов, ушулар кайтыш болгондо, эми ушунун баары эле киши колдуу болуп атат. Мирослав аке, кандай, сиздин оюңузча кандай десем, ал киши бир орусча айтканда четко аксиома айткан да мага: «Кыргыз безалаберность тен өлөт», — дейт да. Ушу безалаберность деген энелүк экен. Мен кыргызча которсом, энелүк, жанагы байкабастык. Ошол алды артын байкабай түз чапкан кыргыз эли түз чапкан да, өзү пейилде жараша түз чапкан, куулукту, шумдуктан алыс болгон. Аны башка жоолору, кастары пайдаланган да. Мына Кубат бий ошонун бир курмандыгы. Кубат бий болбосо, мына Кокон хандыгын түптөшүп, Кокон хандыгын экинин бири болуп турган киши да. Анан эми аны кийин кушчулар тарап, жанагыдай бытырап кетти ар кайсы уруулардын жерлерде. Мына Таласта бар Кубат бийдин эрдиги ушул Кокон бийлигин 70пи 80 жыл, 100 жылдай, бир кылымдай жашады. Кокон хандыгы империялык деңгээлге жетти да, чоң кайда, тетиягынан бери Сары Арка, ар жагы Урал, мынабу Тажикстан, Бадакшан, Кашкарга чейин кол жетип турду. Биздин мына Түндүк Кыргызстан, Казакстандын бир бөлүгүнө Кокондун колу жетип турду да кезинде. Анан алар деле өзүнүн такталаштан, анан ички жанагыдай ыйкы тыйкыдан каза болду да. Эми муну айтып аткан себебибиздин, мына азыркы биздин бийлик деле ушуларды эске алыш керек да. Жанагындай түз чаба бербей, өз деген, ал өз дегенди өздү өз кылып алса болот, а жат душман жаман да. Жат душман деген ал өтө кыйын болот. Ошону мына Кубат бийдин тарыхы ушундай кыскача мен билгендерим.